Ulutçul deşet bilbegen ulutun kimder süybegen, kızıl etkezden torultup kıyalım kökke güylögen, kırgız dep kelgem düynöge, kırgız dep ötöm düynöden dep kırgızdın ulu akını, belgilüü klassik baydılda Sarnogoyev atabız jazgandai, kırgız ömürge gelgen günden başta alde eylegen ığır menen ozansa, ömürden ötüp bara jatkanda dagı ulu koşok menen ozanat. Tak oşondoy unikaldu eldin jaştara kayradan ulu manas düynösündö bugün şumkarday kanat kerip kelgen geze. Manastan intellektualdık teletaymaşı ulutuk birinci kanalda kayradan baştaldı. Arıbaңыздар bayrak tuubakайдын жүртү. Киши рыскы тилде өлөт, тирүүлүгүң зор дөөлөт, баш рыскы вакты өлөт, бар байлыгың зор дөөлөт деп улуу акын Арстанбек буйлаш уулу ырдагандай, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң деп калгулуу эле айтып кеткендей, эл ичиндеги эчен деген билимдерге кедер болгон жалындуу жаштардын таймашы бүгүн улуттук биринчи каналда башталып отурган кезе, таймашыбыздын эфирге чыгышын ар тараптан колдоо көрсөтүп жаткан Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигине, Кыргыз улуттук манас театрына терең ыраазычылык билдиребиз. Таймашыбыз өзүнүн 12-нчи айлампасын Кыргыз Республикасынын президентинин Манас Семетей Сейтек 3 илтиги нар тараптан изилдөө жана жайылтууга карата чыккан жарлыгын утурлай жана ошондой эле улуттук нарк жөнүндөгү жарлыгынын негизинде ишке ашырылып отурат. Улуу акын Какен Алмазбеков жазгандай, табына келген ат чуркайт, тайып урул кембе Кашкадан. Элейин сөздүн эмесе элирип калган өңдөнөм деген саптары сыяктуу эле бүгүн элирип, биринен бири күлүк экендигинен, биринен бири саягашка аргымак экендигин далилдей турган топторубуз келди. Дегенибиз облустардын ичиндеги канчалаган топтордон айырмаланып келип, республикалык таймашка келген топторду тааныштырсам, абалы Арабан районунан келген Кошой тобу даярдаган мугалими Маткасымова Айнур эже. Өрүгүбүшүп көң болгон айтылып Арабандан келген Кошой тобунун атаандашы, так ошол ордолуу Ош шаарынан келген 3000 жылдык карт тарыхы бар. Кыргыздын экинчи борбору болгон шашлык самса жаттанган касиеттүү шаардан келген байыркы Тайып Урул тобу даярдаган мугалими Баймурзаева Жумагүл эже. Береке менен токчулукту токтоткон ордолуу Оштон келген Тайып Урулдун атаандашы Нарын шаарынан келип отурган Шер Нур тобу даярдаган мугалими Мамбеталиева Гүлзат эже. Ак мөңгү кемер курчанган абасы кымыз жыттанган айтылуу нарындан келген Шер тобунун Кошой тобунун жана Тайып Урул тобунун таймашына сар эсеп сала турган калыстар курамын тааныштырсам, бүгүнкү калыстар тобунун төрагасы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти белгилүү манасчы Рыспай Исаков агабыз. Калыстар тобунун мүчөсү, таймашыбыздын өнөктөшү болгон Кыргыз улуттук манас театрынын көркөм жетекчиси Саякбай Каралаев атындагы алтын медалдын ээси, Якутияда өткөн эл аралык айтуучулардын кароо сынагында баш байгени багындырып келген Кыргыз Республикасынын президентинин ардак грамотасынын ээси белгилүү манасчы жана акын Замирбек Баялиев агабыз. Калыстар тобунун мүчөсү Бүбүсарабек Ишаналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик искусство университетинин музыка факультетинин деканы, жаш изилдөөчү жана белгилүү манасчы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самат Көчөрбаев агабыз. Калыстар тобу, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Бүгүн окутуу орус тилдүү мектептер арасындагы таймаштардын жүрүшүнө назар салганын турасыздар. Өзүңүздөр билгендей, айрым учурларда кыргыз тилдүү мектептерден орус тилдүү мектептерибиз бүйүр кызыткандагы кычылдашкан кыл таймашты көрсөтүп жаткан учур. Ал эми топтор даярдап келген мугалимдер сиздерге таазим этебиз. Бар болуңуздар ылайым, качан гана болбосун сиздер даярдаган окуучу сиздердин кубанычыңыздарга ортоктош болуп, республикалык олимпиадаларга, республикалык таймаштарга дайыма сапарыңыздар майсалдуу болсун. Ылайым борборго каттаган сапарыңыздардын кадамы үзүлбөсүн, эртеңине кеч кирбесин. Орун алып берсеңиздер таймашыбызды баштайлы. Таймашыбыздын жүрүшү кандай болуу орлугун биз алдын ала бир нерсе менен өзүбүзгө төлөгө кылып баамдап коебуз. Бул төлөгөбүз ураан чакыруу бөлүмү. Топтор канчалык даярдыкта келгендиги элибиз айтат го, казандагы чөгүнгө чыгат дегендей ичинде тирап турган бир күч алардын саламдашуусунда билинип турат. Алгачкы кезек биздин алыскы Арабан районунан келген Кошой тобу сиздерде. Сөз атасы салам деп айткан калкым. Өмүр бою сыйла өткөн ата салтын, салам бердим кабыл алгын замандашым, көтөрөлү манастын атак даңкын. Жериме жакшылыктын жарчысымын, элиме ынтымактын элчисимин, манасты бүт дүйнөгө даңктай турган замандын келечеги эртесимин.
Örük alma burkırap bışıp durgan, Alatoonun şire tökkön jerinen biz. Ak bahtadan üyültüp toğ kurağan, Ak altınduu araban elinen biz. Manas dep ay alamga jar salıp, Er Manastı jer jüzünö daŋktadık. Bugünkü ataŋdaştuu bul taymaşta Koşoy dep toğuzdu biz atadık. Kalıypadan katalgan, kansa adadan batalgan, Kırk balbandı bir jığıp, balban koşoy atalgan. Batası elde martkan, tiktegendi jartkan, Kalkatası karya, balban koşoy oluya. Atın aldık batırdın, jolun joldop ak bolup, Ar bilişke tak bolup, Kırgız dep uran çakırıp, Kırgız, kırgız, kırgız. Manas dep atauga mulap kelgen. Manas dep 40 çorosu kuat bergen. Bugünkü ataŋdaştuu bul taymaşta. Manas, Manas, Manas dep biz da uran. Top başçısı men Маткасымова Айназик, топ мүчөлөрү Зарипова Кылчыбек, Каратаева Айнуска. Ошой тобуна ийгиликтерди каалайбыз. Кезек алардын ataŋдашы болгон төрдөгү тай бурул тобу сиздерде. Кылым карткан кыргыз көзү четилсе да, кылымдарга сакталып Манас келет. Кыргыз журтум амандашып алайлы. Тай бурул тобу сиздерге салам берет. Ак куладай айбаттуу, маникердей сымбаттуу, сураганга бербеген артык тулпар тай бурул. Көк жал Манас баатырга тартуу келген тай бурул. Ай караңгы түн болсо, бир изин ката баспаган, чууга кирсе качпаган, тулпардай мыкты болсок деп тобубуздун атын тай бурул деп атадык. Тай бурулдай талыкпай, күчүбүздөн эч азбай, таза жүрөк, ак ниет, тулпардай күчтүү болсок деп, эли бизге ар качан берилип кызмат кылсак деп, тобубуздун атын тай бурул деп атадык. Кылымдарды карытып Манас менен, жүрөгүбүз жүрөт дайым Манас деген, жүрөбүз ар дайым максат менен келебиз Манас деген уран менен. Биздин уран Баатыр Манас, Айкөл Манас, Шер Манас. Топ башчысы мен Обдунова Нурзат, топ мүчөлөрү Бактыбекова Элада, Маматалиева Фаризат. Тай бурул тобуна дагы ийгиликтерди каалайбыз. Кезек алардын ataŋдашы болгон соңку тобубуз Шернур сиздерде. Абасыгымыз жыттанган, астанасы куттанган, бабабыз кошой жер деген, баатыр мүнөз эл деген, бийик тоонун арындын нур кыздары болобуз. Улуя акын Арстанбек атын алган мектептен жалындуу салам айтабыз. Калың элим колдосо жеңиш менен кайтабыз. Ааламга аты тараган ак калпак кыргыз элден биз. Асказы асман тиреген, асманын шумгар жиреген, нарын деген жерден биз. Атабыз Манас эрдиген даңтайлы деп келгенбиз. Тобубуздун атын Шернур деп атадык. Айбаттуу баатыр Шер болгон, Айкөл Манас атабыз. Колунан көрү төгүлгөн, айкылдуу асыл жар болгон каныкейдей апабыз. Айкөл Манас эр болгон, кара кулак Шер болгон, эңке иштен эр сайган, эченди катар бир сайган, телегей тең болгон, бет алган душман жок болгон. Бакай кошой Манастай, акылга жетик Шер мүнөз, Алманбет Чубак эр сыргак, жоо бетинде эр мүнөз, баатырлар чыккан кыргыздан. Кыз сайхалдайт тайман бас, эр сайыштан жалтан бас, ай чүрөктөй амалдуу, ак берметтей акылдуу, нур төгүлгөн кыздарбыз. Биздин уран Манас, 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 Айкөлдүн эли жери, душмандан болсун калас. Манас, Манас, Манас. Топ башчысы Байышева Аклай. Топ мүчөсү Талайбекова Диана. Топ мүчөсү Максатбекова Рузу. Шернур тобуна дагы ийгиликтерди каалайбыз. Ушуну менен биз уран чакыруу бөлүмүн жыйынтыктайбыз. Алатоодон ааламга үн салган залкар жазуучу Айкөл Манас атабыздан кийин эле улуттун сыймыгына айланган метиркеси болуп калган Айтматов атабыз дагы кайсы гана чыгармасы болбосун Улуу Манас эпосуна шилтеме кылып тургандыгын окумуштуулар айтып келе жатат. Дагы бир чыгармасы катарында кадимки Кассандранын тамгасы деген чыгармасын баса белгилеп Айтматов атабыз өзүнүн интервьюларында бергендигин академик Абдылжан Акматалиев дагы бир канча ирет бизге айтып берген эле. Бул кандайча баяндалат дей турган болсок, кадимки Манастабыз өмүргө келердин астында энесинин курсагында жатканда Умай эне менен болгон диалогун кийин дүйнөлүк адабиятка алып чыкты. Манаста мындан башка дагы биз билип, билбей, аңдап, аңдабай жүргөн кандай сырлар катылгандыгын биз балдар аркылуу дайыма издеп келебиз. Бүгүн кандай кереметтер бар экендигин балдар менен чогуу көрөбүз. Үч жылдыктын ичиндеги алгачкы суроо биздин арабандан келген кошой тобу сиздерге. Манаска келген тышы адал, ичи арам 5 адамды айтып бергиле. Манастагы 5 каман бул Көкчөкөз, Көз каман, Орозон, Чаңдаяк.
Сөзден жооптуу азаматсыздар, желдебос жана жел тийбестерди да кошумча ретинде айтсаңыздар болмок. Азаматсыздар, кийинки суроо Тайбурултоо сиздерге. Семетей Таласка келгенде атасынан белги көргөнбү? Күмбөздүн ичи күркүрөп, белгинин баары көрүнөт, күмбөздүн ичи эй жарыктык, күн көрөнүп сүйлөнөт деп эпос дурсаптары менен берилген. Бул болсо Семетей Таласка келгенде атасынын белги көргөн. Ошондо ак күмбөздүн ичине киргенде, ата, мен 7 жашым келгенде өлсөң болбойбу деп ошол арманын айтып көзүнүн жашы агып турганда, ошондо күмбөздүн ичине күркүрөп сүйлөгөнүн айтылып кеткен. Туура, азаматсыздар, кийинки суроо Шернур тобу сиздерге. Семетей эмне себептен Бакайды сынайт? Семетей апакем каныке айтты эле, Бакай атаңдан ашыгыраак шереле деп. Эгерде ошонусу чын болсо, кыраан кылып алайын. Анысы жалган болсо, көп кордобой жетимди тындым кылып салайын дейт. Оп, туура, азаматсыздар, кийинки суроо кайрадан кошой сиздерге. Бакай эмне себептен желпиниште өсөт? Бакайдын желпиниште өсүп калган себеби бул бакай 6 айлыгында атасы каза табат. 1 жашка толгондо апасы каза тапканда олуя чал бакайды жердин түбү желпиничке алып барып ошол жерде чоңойтот. Туура, азаматсыздар, кийинки суроо кайрадан Тайбурул сиздерге. Орустар эмне себептен ак келтени уурдап кетет? Билгимдин баарын ачыптыр, салыгымды чачыптыр, бейпайда эми салыптыр, табылгыс мүлк экен деп, казынага салыптыр деп, эпос дурсаптары менен берилгенде эле алар болсо ошол мындай мүлк табылбайт, ушун бул табылгыс мүлк экен деп, ошол баалуу зат экен деп ак келтени алып кетишет, урдап кетишет. Азаматсыздар, кийинки суроо кайрадан Шернур сиздерге. Ажыбайдын чыныгы дипломатиялык кызматкер экенин кантип биле алабыз? Ажыбайдын чыныгы дипломатиялык кызмат керек экен, бул 25 буркуу тил билген, 70 буркуу тил билгенден айта алабыз. Анткени 25 жашка чыккычакты жел көп деген окуу жайларга барып окуп жүрүп, жана дагы Керкен шаарына барып элчиликке барат. Туура, азаматсыздар, кийинки суроо кайрадан кошой тобу сиздерге. Бакай сүзгөндү билчү беле? Бакай сүзгөндү билчү эмес. Тилекке каршы жооп туура эмес. Кадимки букарга каныкенебизди качырып бара жатканда сыр дайраны суучулдардай сүзүп өткөндүгү жөнүндө кенен окуя айтылат эмеспи? Тилекке каршы биздин оюнчулар эстен чыгарып койду окшойт, балким шашып дагы жаткандыр. Кийинки суроо Тайбурул сиздерге. Куу сакалың чубалтып, кузгундай көзүн кызартып, топ көрүнсө барба деп Манас атабыз кимге эмне үчүн керес калтырган? Куу сакалың чубалтып, кузгундай көзүн кызартып, топ көрүнсө барба деп, жыйынтык чыласа эл болсо жолу болгон деделеп деп, Манас болсо керезин Бакайга айткан. Жооп туура, азаматсыздар, кийинки суроо кайрадан Шернур сиздерге. Абыке үч кан элиндеги чууну басуу үчүн кимди жолдоштукка алат? Абыке биринчи Бакайга айтканда, Бакай барбоо болгондо аргын кандай Ажыбайды эриштет? Жооп туура, азаматсыздар, кийинки суроо кайрадан кошой тобу сиздерге. Каныкей текечени Норманбекке тиет деген ушак сөздү ким баштаган? Каныкейди Орманбектин уулу текечиге текеченин уулу Орманбекке кудалашып койду деген ушак кепти кайнатасы Жакып айткан. Ушул текечеге кудалашып коюптур деп Бакайды айткан. Жооп туура, азаматсыздар, кийинки суроо Тайбурул тобу сиздерге. Жакып атабызга мүнөздөмө бергиле? Кара ниет кан Жакып, итерге кепти салган деп эпос дурсаптары менен 28 бетинде берилген. Жакыпка мүнөздөмө берсек, ал кара ниет, мал мүлктү, дүйнөнү жакшы көргөн, каармандар катары сүрөттөлүп кеткен. Андан тышкары оң көз менен карай турган болсок, кандай дагы бир артыкчылыктары бар? Ал Манас өзү нарагынан аян болуп, ошол шердей болот деп Манастын алдын ала аян болгон. Жакып болсо Манаска окшош эмес, ал мындай ач көз баласынан малды аяган, малды артык көргөн. Рахмат. Негизинен биздин Тайбурул тобу өздөрүнүн окуучулук ой жорумдарын эпостон окугандыгы жөнүндө айтты. Бирок ошол учурда жалпы журтка кошумча иретинде маалымат катарында айта турган болсок, Манастабызды тарбиялап өстүрүп, бала турмушка катсын деген максат менен Ошпурга берип, кийин ушул мал мүлктүн, дүйнөнүн баркын билсин деп таарынтып жиберип, баба дыйканга жолуктургандардын баардыгын түп башатында бала тарбиялоонун асыл үлгүсүн көрсөткөндүгүн, нагыз ата экендигин көрүүгө болот. Ал эми айрым учурларда өзүңүздөр билгендей тескери дагы жактары көрүнүп турат. Кийинки суроо
Üçültükteki son kusura hoş yerin ırtoğu sizlerge. Akbalta, çubakta tağa balgan yer kanda yatalat. Bu Akbalta salbırında görüp çubakta tağa koyingen kaymalı nörküşünün tağa balgan yer bu medianın çölünün. Medianın çölü? Daha kanda yatalat, kaysa okuyada? Medianın çölünün mazar bulak bilinen. Oyuncuları salıstap getti. Medianın çölünülmez. Meseildin belinden bu kardın bir iki ceyginin de aytılat. Uşunu menen biz üç iltik bölümün ceyin tıktayız. Taymaş Ustin gezekteki dağı bir kızıktığı bölümü Sır Urucum. Bu bölümde özünüzdür bilgende oyuncuları Usi Epos'un içinde gönderilen sözlerine makaldardı çeşmelip al. Söz kaysa okuyada gezdeşet, al makal kaysa okuyadan gelip çıkkandığı, anta gereğindeki okuyalar jönünde ayıp berişet, gelinizdir anda mese. Көнү сөздөр өнүп деген сөз түштү. Бул өп деген сөздү биз мынтип чечмеледик. Өп деген бүт баалуу буюмдар, асыл зат буюмдар, казына жана эпосто деле ушундай эме мааниде келет. Эки тарап карама-каршы тарап согушканда, урушканда жеңилген тараптын буюмдарын, асыл зат буюмдарын талап жатканда келет жана кызга үп берүү деп дагы келет. Бизге макалла каптардан Султан Сөйгүн Кордобайт деген түшкөн, бизде тилекке каршы жооп жок. Бизге көнө сөздөрдөн ийли деген сөз келген. Бунун маанисин чечмелей кетсек, закон дегенди түшүндүрөт. Ал эми эпосто мисал келтире кетсек, бул Эсенкан Манасга каршы 10 000 кол жөнөткөндө, ошол жерде Эскара болсо биринчи жолу 3 күн бурсат алып, ошол кезде биз Манасты кармап барбадык деп кантип айтып барабыз? Эсенкан сөзү бизге ийли болдуго деп ошол жерде айтып кеткен эскерилет. Алимми бизге макала каптардан пайдасыз билим жансыз болот деген макал түштү. Пайдасыз билим дегенде бул бине бул макал чечмеле кетсек, адам кичинекей кезинде эле билим албаса, анда болсо чоңойгондо дагы ал өзүнүн билим албагандан чоңойгондо башкаларга пайдасы жок болот. Ал эми эгер билим алса дагы ал чоңойгондо өзүнүн билимин менен өзү алган билимин колдоно албаса дагы башкаларга пайдасы жок болот. Ал эми жансыз булут дегенде асманда булут жок болсо жамгыр жаайт, ошол билими жок адамдын үстүнө жамгыр жаап жаткандай сезилет. Пайдасыз билим деген эгерде сен мектептерде эле кайсыл жер кайсыл бир окуу жайда окусаң дагы, эгерде кызыл диплом окуу жайда окуп, канча жыл окуп, кызыл диплом менен бүтүп, бирок ошол чоңойгондон кийин ошол тандаган кесип менен тандаган кесибиңде иштеп керектетпесең ошол алган билимди бул жансыз булуттай эле эч нерсени чечип бере албайт дегенди биз чечмелей кеттик. Бул жансыз билимин пайдасын бербесе бул эч кандай майнап чыкпайт дегенди. Бизге жысым деген көнө сөз келди. Мунун биринчи мааниси үрп адат дегенди түшүндүрөт. Ал эми экинчи мааниси ыңгай шарт дегенди. Эпосу мисал келтирсек, жерге биз калмак болгон соң жысымына көнүшүп деп айткан жери бар. Бизге макал акаптан бактың ашкан убакта карганы салсаң каза алат деген макал акап келди. Буну чечмелей кетсек, адам бактылуу болуп, бүт адам бактылуу болуп, сөзү бирөөгө өтүп, таалайы бакыта ашып турганда, байлыкка жетип, бийликке жетип турганда, адам бирөөдөн кичинекей эле нерсени сураса, ага чоң нерсени алып келип берет деген мааниде айтылып жатат. Кошой тайпасы Султан Сөйгүн Кордобайт деген макалга чечмелөө берген жоксуңар. Бул макал чыныгы асылдыкты, адамдыктын бийик сапаттарын, нарктуулукту билдирген макал. Адам канчалык бийик болуш керек экендигин, канчалык улук болуш керек экендигин, канча адам жан дүйнөсү бийик болсо, адамгерчилиги улук болсо, башка бирөөлөрдү кордобойт, тескерисинче көтөрөт, ал эми өзүн андан бетер жогорулатып, кадырлап, барктап алат. Керек болсо өлүгүн дагы талаага таштабайт деген нерсе да айтылып аткан нерсе да. Демек биз бүгүнкү кыргыз журчулугу бирибизди бирибиз ушактабай, бирибизди бирибиз шыкактабай ушундай асылдык нарктарга тарбияланалы деген максатта айтылып атат. Көзүбүз көрбөгөн,
özüz canında birge jürbögön jay güyün murda bilbegen adamdar jönünde de kargandai sözlerdi aytıptabız da, oşondoy bolbogula sultandık sıpatıñardı jogotpogula degen nakıl. Taybur ul taypasında dagı makalda üçülüştükler boldu. Paydasız bilim cansız bulut. Cansız bulut degendin özü jamgırı jok bulut jönünde söz bolotat da, bulutsuz aspan degende maanday tutpaysıñ aruwa. Bulutu jok, jamgırı jok jönle turgan buluttay bolup bilimde alsan, paydasın bilbesen, je paydasın görbesen degende neselerde tutpaysın. Oşol takır paydası tibey turganda bilimde üyrönüp algandar bolot da. Bul jagdayda bir ulamış aytılat, padışaga biri öner körsötem dep keliptir. Öner körsötem dep kelip anan önerin körsötüptür. Körsötkön önörü aynık jeytiken, temir jeytiken, bardığın jeyberetken da. Anan 100 dilde bergile deyt padışa. 100 dilde bergile degenden artından 100 bala kalgıla deyt. Vazirleri janında turgandar tangalat padışa emne üçün 100 dilde ber dediniz. Dese adam kolundan gelbey turgan önördü bilet eken deptir. Anda emnege 100 bala kaldıñar 100 bala kalgıla dediniz dese adamga paydası jok öner eken degen eken de. Oşondoy neseler jönünde söz bolup atat. Таймашуустун кезектеги бөлүмү болгон атаандаштардын өз ара суроо бөлүмүнө кезек келди. Бүгүн бизге таймаш куруп жаткан Кошой, Тайбурул жана Шернур тайпалары соңку топтор болгондугуна байланыштуу суроолорду алмашып алган жокпу деген күмөндүү ой жаралбашы үчүн зал ичинен суроо бердиргенде эп көрдүк алгачылардан болуп биздин Кошой тобуна, Бишкек шаарынын билимдик тобунун суроосуна назар салалы. Чоң казатта Ажыбай элчилике Эсенканга барганда Эсенкандын жанындагы кайсы баатыр кыргыздардын баатырын мактап турган? Тилекке каршы бизде жооп жок. Туура жооп? Туура жооп мындай, Ажыбай элчилике Эсенканга барганда Эсенкандын баатыры шуйкучу кыргыздардын баатырын мактаганы айтылат. Упай? Упай бере албайбыз. Рахмат. Анда эмесе ортодогу Тайбурул тобуна Акниет тобунун суроосун угалы. Акниет тобунун Тайбурул тайпасына суроом. Семетеге каршы барат жаткан агайарга Коңурбай тулпар берет, тон кийгизет. Ошондой эле ал жеңиш менен келсе, ага Кытайдын бир хандыгын бермекчи болот. Суроо, ошол агаяр минген тулпар кимдин тулпары? Ал кийген ок отпөс көк күбөнү ким жасаган? Ошондой эле ал жеңиш менен келсе, Коңурбай ага Кытайдын кайсы хандыгын бермекчи болгон? Биздин жооп бул акаярган. Акаярга Коңурбай болсом Четпейжиндин кандыгын берем деген. Жана болсом тупар болсом аган акаярган көктон жана кертору аттуу тупар берген. Тилекке каршы жообуңуз да туура эмес. Мен туура жообун айта кетейин. Агаяр минген тулпар ал эскаранын чоң көрөң аты болгон. Ак ал кийген ок отпөс көк күбөнү Кытайдан чыккан Лыйпы уста жасаган. Ошондой эле ал жеңиш менен келгенде Коңурбай ага Бак Бурчундун хандыгын бермекчи болгон. Тилекке каршы упай бере албайбыз. Рахмат. Анда эмесе Шернур тобуна Таластын Аяр тобунун суроосун угалы. Шернур тобуна суроо. Насыбай эпоста кайсы жерде кездешет? Кытайла биздин жооп Насвайды булар Кытайлар чегиккен туурабы айтылат? Жок, тилекке каршы жообуңар туура эмес. Насвай эпоста Асмай деп кездешет. Бул Бакай Семетей Бакайда сүрөттөп берилишинде кубаты кетип арбайып карып калган кез экен, сүрү кетип сүрөйүп оңбой калган кез экен, асмай тартып күлөнүп, алдыңкы тоону токмоктойт, эң калдыр деп сүйлөнүп деп берилет. Упай? Упай бере албайбыз. Рахмат. Чыны менен биздин оюнчуларыбыздын кызыктуу суроо түзүп келгендигин жалпыңыздар назар салып көрдүңүздөр. Ушуну менен биз атаандаштардын өз ара суроо бөлүмүн жыйынтыктайбыз.
Таймашубуздун эң соңку упайларын берүү үчүн сырттандарды сынайбызга кезек келди. Бул бөлүмдө топ башчы менен таймашабыз. Өзүңүздөр билгендей топ башчыга 10 суроо узатабыз. Жыйынтыгында ооба же жок деген гана жооптор менен эсептелинет. Ар бир суроого бирден упай берилет. Эң мыктысы 10 упай топтосо, айрымдары таалайынан багынан жараша көрөт. Алгачкы кезек Кошой тоонун сырттаны сизде. Мыйзам гүлү учкан мезгил күзбү? Ооба. Бакай 6 чана сүттү ай чүрөккө берип узатабы? Жок. Сейтек тараска келгенде чийирди тосуп алабы? Жок. Исмайылдын тулпары чоң кашкабы? Жок. Анас бийлик жүргүзгөн өлкөдө сырткы чек ара болгонбу? Ооба. Аныкейдин тай атасы күрөгөнбү? Ооба. Метей тараска келгенде жакып кубанабы? Жок. Кемшор Манаста айтылабы? Ооба. Торучар Манас менен бир күндө туулабы? Ооба. Күлчүрак болтанын небересиби? Жок. Кошой тоонун сырттаны өзүнүн нагыз көй каш экендигин көрсөтө алды. Дегенибиз берилген 10 суроонун ичинен экөөсүнө ката жооп берип, жыйынтыгында 8 упай топтоду. Кезек Тайбурул тоонун сырттанында. Кенен Семетейдин уулубу? Жок. Чубактын өз аты болотпу? Ооба. Алоке менен Молто бир тууганбы? Жок. Ак келте жөнүндө орустар кабардар беле? Ооба. Жылкыларды баштап келип карт күрөңдүн кызматыбы? Ооба. Тогуз жандуу тулпар карт күрөңбү? Жок. Айкөл сөзү Семетейге карата айтылабы? Ооба. Исмайыл Сейтектин таякесиби? Жок. Сейтектин тулпары Тайбурулбу? Жок. Манастын эң биринчи чөйрөсү Кыргылчалбы? Жок. Тайбурул тоонун сырттаны дагы өзүнүн нагыз мыкты экендигин айгинелей алды. Берилген 10 суроонун ичинен бирөөсүнө гана ката жооп берип жыйынтыгында 9 упай менен эң жогорку көрсөткүчтү көрсөттү. Кезек Шернур тоонун сырттанында. Айдаркан Үмөтөйдүн чоң атасыбы? Жок. Айыпчынын кара өңкүрүнө каныкей казына жашырабы? Жок. Үлбүстүн башы көк жайыктан бакай төөздейби? Ооба. Күлөшендин Гүлтокой Шаа Темирге караштуубу? Ооба. Агыркечтин Семетейдин өч алуу ою болгонбу? Ооба. Семетейдин тай эжеси Агыркечпи? Ооба. Сарыкан атасы Желмогуздун кунун куйбу? Жок. Сарыкан Желмогуздун уулубу? Жок. Сарыбай Семетейдин жакын адамыбы? Жок. Уул Чала тоого бакай менен кошо келеби? Ооба. Шернур тоонун сырттаны өзүнө берилген 10 суроонун ичинен 4-өсүнө ката жооп берип, жыйынтыгында 6 упай топтой алды. Ушуну менен таймашыбыз дээрлик 5 бөлүмүн тең жыйынтыкта олтурат. Бүгүнкү таймашыбыз канчалык деңгээлде болду? Кайсыл тайпа марага озуп келди? Кимисин байкелүү орундары үчүн финалдык беттешке алып кетебиз? Калыстар тобу кеп кезеги сиздерде. Кошой, Тайбурул, Шернур топтору жакшы таймаш куруп бердиңер. Биринчи саламдашууда Кошой тайпасындагы Шернур тайпасындагы убактысы жагынан дагы ашып кеттиңер, бир аз жаңылышуулар дагы болду. Андыктан бирден упай кеметилди. Үчүлтүк бөлүмүндө Кошойдо дагы Шернур тайпасында дагы бир аз мүчүлүштүктөр болду. Тайбурул тайпасы эң сонун туура так жооп берди. Сыргыржум бөлүмү боюнча айттык. Кемчиликтерди, артыкчылыктарды өз ара суроодо жооп болбой калды. Бирок өз ара суроодо айта кетүүчү нерсе, жанагы насыбай жана башка темаларды суроонун өзүн тактап койсоңор, бизге бир чети кызыктуураак болуш керек, экинчи чети ошол суроодон, жооптон сабак алышыбыз керек, үлгү алышыбыз керек болгон нерселерден берсеңер жакшы болот эле. Булар ушинткен экен деп башкалар тетир жагынан ото чөп бат өсөт, жаман илдет бат чугат, анан ошондойлордон үлгү алып калбасын биздикилер. Сырттандарды сынайбыз, бул боюнча дагы айтылды. Жалпы жыйынтыкты айта турган болсок, Кошой тайпасы 31 упайга ээ болду, Тайбурул тайпасы 42 упайга ээ болду, Шернур тайпасы 38 упайга ээ болду. Кадырман теле көрүүчүлөр, сиздер Манастагы интеллектуалдык теле таймашынын бүгүнкү чыгарылышынан окутуу орус тилдүү мектептер арасындагы республикалык тандоо турубузду көрдүңүздөр. Кийинки чыгарылыштарда так ушул топтордун арасындагы байкелүү орундар үчүн ат салыша турган финалдык беттештен амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар.